Жума күнү сайюдул айям, күндөрдүн мырзасы, хаджул масакин, ажыга келүүгө күч кубаты жетпегендердин ажысы. Пайгамбарыбыз алейхи вассалам куттуу хадисинде: «Эгерде кимде ким жума күнү гусул даарат алып, эртерээк жолго чыга турган болсо, жолдо баратып дагы бирөөлөргө белек бекче берип, алардын жүзүнү кубанта турган болсо, түз мечитке келип, имамдын жанына отуруп, имамдын окуган кутбасыга кунт коюп уга турган болсо жана намаздын сообуну жууп сала турган нерселерден этият боло турган болсо, ага ар бир кадамына бир жыл ибадат кылды деген сооп берилет», — деп пайгамбарыбыз алейхи вассалам хадисинде айткан. Жума күндөрүбүздү дагы ушул хадиске амал кылууга аракет жасайлы. Жумаңыздар берекелүү болсун, маарек болсун! Баарыңыздарды жумаңыздар менен куттуктаймын.